Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылынан салам айтабыз. Көтөрмөдөн Тилек чабандоздон бир келишкен красавчик ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Кандай ат болду, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, Тилек маалыматты берет. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, аттын келишкени, бир сындуусу чыгат экен. Тилек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы, Тилек? Аттын зору келип калыптыр, буюрса. Аттын зору келди. Бул Тамайы эме келди аттын. Кандай дейсиң? Тамайы келди. Улагы тамай. Улагы тамай келди. Канча жаштагы ат болду? Башка 6 жаш. 6. 6 жаш. Башка убактар жайындагы кыргыз жылкысыбы? Таза кара байыр. Казыктары, туяктары таза, а? Таза, бар жок жер. Мындай токтотчу, мындай бир тегеретип тартайлы. Көкүрөктөрү да аябай жоон, келишкен ат экен. 6 жаш дедиң, э? 6 жаш. Секин бастырчы, ушундай аркаларын тартайлы, арка алдын байкаңыздар. Тилек чабандес дагы жакшы аттарды, курч аттарды чыгарат. Аттын маалыматына сиздер менен чогуу күбө болобуз, көрөбүз. Жаныбар атка сынды бериптир, өзүңүздөр байкагандай эле. Токтотчу, Тилек, эми мындай мүчөлөрүн бир тартып алайлы. Жоош элеби колго тээп тиштеп, жаман өнөрү жокпу? Өнөрү. Бою канча чыгып калат аттын? Бою 60 плюс. 60тан өдө. 60тан өдө. Толобу? Үстү толо, үстү башы толо. Үстү толо. 60 плюс, 60ка таза өлчөп ала берет. Мындай буруп койсоң, үстүлөрүн тартып коелу. Подарка болот. Бонус болот боюна. Бура бар эми, берака карап туруп. Аттын эми улагы таамай деп калдың. Кандай улактарга салынып чабылган ат? Таза уламанда эле торпок улакта чабылып турат. Торпок улактын аты. Кече үчүн да көрдүңүз го? 5-600 аттын ичинде жүрдү да. Эч эмеси жок деген, ишеничтүү. Кайтыш ниети жок. 500-600 атка салынды. Салынды ат. Жеңилдиги кандай? Кирип чыгыштары кандай Кирип эми? чыгыштары зор. Зор. Жебичине жооп бересиң. Тени башы таза. Тени башына, улагына жооп берем. Улагына жооп. Жаш балдар ылгап, тээп тиштеп, жаман өнөрү жок дедиң, э? Аттын сууту келген, токтотпой чапса болот. Чапса болот. Жеңилдиктерин бир көрөлү анда көрүүчүлөр менен. Кличка койдуң, койбодуңбу? Шоколад аттына, каймана. Каймана аты Шоколад. Шоколадты көрүңүздөр, туугандар, шоколад жакса байланышасыздар өзүңүздөр. Мына Тилек чабандес жакшы эле чаап көрсөтүп берет экен. Мына скоростьту өзүңүздөр көрүп турасыздар. Аттын күлүгүнү, курчун издегендерге чыгып атат, туугандар. Мына скорость, мына, туугандар. Шоколад деп койдуң. Шоколад деп койдум. Токточу, мына кабактарды тартайлычы. Мындай тегеретип. Шоколадтын эми, Тилек, баасын айтчы, баасы канча болду? Шоколадтын баасын 5-6 миң доллар дебейбиз. Жакын эле кылып. Жакын туруп, максат сатыш керек. Максат сатыш керек. 3600. 3600 доллар. 3600. Сүйлөшүүлөр кеми болот, а, Тилек? Жакын эле жери. Жакын жери. Жакын жери. Доставкалар болот буюрса. Доставкасы болот. Эми, Тилек, номерлериңи айтып өтсөң. 771 менен. +996 771 менен. 82. 82. 26. 26. 15. 15. WhatsApp, Telegram бар, а? Бар жогу бар. Мынакей, туугандар, шоколадты көрдүңүздөр. Шоколадты колдон чыгарбаңыздар. Тилек чабандестен чыкты, туугандар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылсын. Саламатта калыңыздар. Лайк басууну унутпаңыздар.